Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Сатууга бүгүн 1,5 жашар ушул тору сатууга чыкты. Азыр ушул тору боюнча маалыматты алабыз, айтабыз, туугандар. Арка жагын көрсөтөлү, биринчи мүчө башын көрүп чыгайлы. Мына буту, аркаңкы эки буту ак экен. Мунун башы аябай келишкен баш экен. Башын көрсөтөйүн жакындан. Кашказы билинип билинбеген кашказы бар экен. Сан эттерин көргүлө. Азыр омуроозун көрсөтүп берейин, андан кийин маалыматтарды айтайлы. Мынакей, алды жагы омуроозу, 1,5 жашар тайы, туугандар, Бишкектен келген. Өзүнүн негизи түбү Бишкектен келген. Минги боло элек, үйрөтүлө элек, али кол бала, бирок караганга жоош, туугандар. Полторашканын толук көрүнүшү. Жазга 2 жаш чыгат, жазга ошондой кунан болуп калат. Арка жактары, сан эттерин көргүлө. Полторашканын боюн өлчөйлү деп, метр жок болуп калды, тилекке каршы, бирок бою 1,50нүн үстү ошол, туугандар. Боюн өзүңөр дагы чалып сурасаңар, тактап ченеп берип коет. Азыр, тилекке каршы, данный момент метр болбой калды. Мына үстү жагынан да көрсөтүп коеюн, үстүнүн калыңдыгын. Так, тай резвый тай экен. Үстүн карагыла. Полторашканын баасы, туугандар, 150 миңге коюлду. Бир аз кеми бар экен. Номерлерин жазып калтырабыз, ушул номерлерге байланышка чыгып, кемин сурап, туугандар, сооданы кылыңыздар. Мына өспүрүм жакшы экен негизи, үчү башы келишкен сындуу тай экен.